Ассаламу алейкум, урматтуу Кыргызбай каналынын катталуучулары, амансыздарбы? Бүгүн биз Москва шаарындагы Кузьминки метродо. Биякта эмне болуп атат? Кандай болбойт? Мен сага эмнеге ишенбей атасың? Мен сага нормально болгон ценаны айтып атам. Жок, мен сага нормально айтып атам. Жок, бизде скидкалар болуп атат деп айтып атам. 1500, 1800 рубльдан болгон футболкалар 490 рубльдан, ушундай цена болуп атат десем, ишенбейт. Мен сага жалган айтып эмне кылам, ошону айтчы. Мен сага жалган айтып эмне кылам? Жок, ишенбей, эмнеге ишенбей атасың? Буга сен өзүң көзүң менен көр биринчи, анан кийин айтасың мага. Жок, Москвадан албайсың. Мен таппайсың эмес, мен сага болгон нерсени көргөзөйүн деп атам го. Жүр, өзүң көр. Мен ишен, жүр, бас, мына көргөзөйүн. Мыналардын ценаларын кара: 1800дөн сатылган мурун, 1400 рубльдан сатылган. 1400, вот көрүп атасыңбы, 490 деп турабы? Мына жакта дагы холодок футболкалардын бүт баардыгы 490дон. И бул жагын кара, бул жакта дагы мындай болгон этно футболкалар буга чейин канчадан сатылган бизде? Вот 490дон. Мен сага жалган айтып эмне кылам? Мына 1500дөн болуп аткандар 690, 1800 болуп аткандар 690. Мына бүт баардык расцветканы көрсөң болот. Буга чейин бизде цена мына жерде ар биринде кагазда жазылып турат, могул жерде көргөзүлүп турат, ушулар азыр моундай ценада болуп атат деп. Мен атайын сага көргөзөйүн десем, түшүнбөйсүң. Мына джинсыларды кара: 2700дөн, 2500 рубльдан болгон бананка шымдар, могулар бүт баардыгы 2700дөн болуп аткандар 990 рубльдан. Это вообще шоковый цена да. Ким берет могу 990 рубльга 2700? Чындап эле арзан экен. Мына рубашкалар 2500дөн, этно рубашкалардын түрлөрү булар дагы 2500дөн сатылган, азыр 1490. Размерлери бар да булардын, э? Размерлери бар, таап беребиз. Мына бул жакта дагы джинсылар турат. Бул жакта могу ценалар 990 болот булар. Айтса, ишенбейсиң. Бул жакта болсо могу холодоктор, бүт ватниктер, могу 1800дөн болгондор 2200, 2500гө чейинки мондой болгон холодок, мына жакасы менен болгон ватниктер. Ценасы могу ичинен көр кааласаң. 1600дөн, 2200дөн сатылгандар 790 рубльдан. Шорталар мына 1800 рубльдан сатылган шорталар могу 490 рубльдан. Сонун экен. Мына шымдар 3200дөн, 2700дөн сатылган холодок шымдар мыналар. Кара, скидка менен 990 рубль болуп атат. Мына вот скидка болуп аткандар. Бул жакта кара, бут кийимдер 44 размерлердин бүт баардыгы. Бул жерде азыр 5000, 6000ге чейинки бут кийимдер азыр 1900 рубльдан болот. А, бут кийимдер да скидка болуп атабы? Бут кийимдерге дагы азыр. Оригиналдар, а, булар, э? Алдына шлепкалар, кроссовкилер, пол классика, бүт баардыгын тапсаңар болот. Еще бизде жаңыдан мындай болгон новое поступление болгон, жаңыдан азыркы новый модельдерди алсаңар болот. Бул жакта болсо двойкалар 3900 рубльдан болгон двойкалар 1900 рубльдан. Бүт скидкалар болуп атат десе, ишенбейсиңер. Мына 4900 рубльдан сатылган мурун двойка, үстү асты шымы менен, азыр болсо 2490. Бул жакта болсо тоже могул жакта безрукавкалар. Айтсам, кирбейсиң, ишенбейсиң, мен менен жаңжалдашып, кыйкырышып, канды кайнатып. Мына кара, чепкендер, бомберлер бүт баардыгы 2,5, 3200дөн сатылган, азыр 1500. Бул жагында да пол замоктор, безрукавкалар бүт баардыгы 1500 болуп атат. Мына бул жакта болсо бомберлер тоже 3700дөн сатылган, 2700дөн сатылган, мына 2900 деп ценаларынан берип турат. Жарашпайт. 990 рубльдан. Жарашыктуу, бул жакта түрлөрү ошончо кийим турат, өзүңөр каалаганын тандап аласыңар. Мына батниктер 3200дөн сатылган 1490. Артында болсо 2600дөн сатылган батниктер 990 рубльдан. Ой, бул жакта болсо бут кийимдер мына. Линейка анта баардыгы бар экен, э? Атайын экиге бөлүп койдук, мына жерде ортодон аралыгын калып. Размерлери бар. Размерлери бүт баардыгы 39 размерден 44 размерге чейин болот. Мына жерде турган эки рядка могуларга өзүнүн баасы канча болсо, ошол баадан 30% скидка болот. А бул жакта болсо мына эки рядка өзүнүн баасы канча болсо, ошол баадан 50% скидка болот. Бул жерде оригинальный Антанын, Линингдин, бүт баардык брендтердин кроссовкилерин тапсаңыз болот. Размерлери 39 размерден 43, 44 размерге чейин бүт баардык размерлери бар. Алардан сырткарыда новое поступлениядан келген ар жакта түрдүү бут кийимдер бар. Бул классика, спортивный айтор, бүт баардык фасондорун тапсаңыз болот. И бул жакта ремендер, носкилер, бүт баардык кийимдерди тапсаңар болот. Рубашкалардын дагы жаңы түрлөрү келди, жаңыдан новинкалар келди. И ошондой эле бул жакта кепкалар дагы, көрүп турганыңардай, 500 рубльдан болуп атат скидкалар. Бул канча болгон негизи? Негизги баалары 1500 рубльга чейинки. Оригинал. Кепкалар. Линингтер да арзан экен, э? Лакосте, Лининг, Ниссан, бүт баардык брендтердин кепкаларын алсаңыздар болот. 1500 рубльдан сатылгандар азыркы учурда 500 рубльдан болуп атат. Андан сырткары дагы кепкалардын түрлөрү бар, өзүңүздөр келип көрсөңүздөр болот. Мына ушундай скидкалар жүрүп атат. Ушуларды көргөзөйүн, атайын чакырып көргөзүп атса, адамдын каны кайнат. Ушуну эмнени алып бересиң азыр мага? Каалаган жакканыңды тандап ал. Чекеден Мына жерде. тандай. Чекеден тандай. Болду. Так, футболка алдым. Кыргыз менен. Мына ушинтип келип, өзүңүздөргө жаккан кийимдерди арзан баада алып кетсеңиздер болот Кадам Москва кийим дүкөнүбүздөн. Метро Кузьминки, метро Бауманская, эки точкабызда тең ушул акциялар уланат. Ооба, достор, баарыңыздарга сунуш кылабыз, келиңиздер, чындыгында арзандатуулар болуп атат. Мындан кийин дагы жаңы товарлар келет да, буюрса, Жаңы жакын товарлар күндөрү. келет, буюрса. Баарыңыздар келиңиздер, кийинки видеого чейин сак саламатта калыңыздар. Ассаламу алейкум жалпыңыздарга. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черный дан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты, ушул жерге коюп койдум.